25-ноябрдан 10-декабрга чейин гендердик зомбулукка каршы 16 күндүк активдүүлүк башталат. Биз, Жергиликтүү өз алдынча башкаруулардын союзу, бул демилгени колдойбуз. Дүйнөдөгү ар бир үчүнчү аял зомбулукка дуушар болот. Зомбулук жашырылган, бирок чыныгы көйгөй. Жергиликтүү деңгээлде зомбулуктун алдын алуу маселелеринде айыл өкмөт башчыларынын, айыл башчыларынын, участкалык инспекторлордун жана аксакалдардын ролу өзгөчө маанилүү. Алар маалымат таратып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, адамдарга кайсы жака кайрылуу керек экендигин айтып туруусу керек. Жакшы ниет менен үй бүлөгө зыян келтирбей, ар тараптуу жардам берүү — туура жол. Эгер көрүп турсак, унчукпай койбойбуз, коом болуп колдойбуз. Билимдүү, боорукер Кыргызстан курууга тийишпиз. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу союзу зомбулуксуз жана аң сезимдүү коом үчүн.